Statistikalı komitettin malumatına alayık, uçurdağı minimaldık jaşo kurjunu 7501 somdu tüzöt. Başmıyzamdın 44-cü berenesinin 2-ci bölügündü. Pensiya, satsaldık jülök buldar, jana başka satsaldık jardam, mıyzam menen belgilengen jaşo minimumunun ölçömünün tömünemes jaşo dengelin kamsız gılat dep jazılıp turat. Aga Karabay bul talap Kırgızstanda sakталбайт. Alsak pensionerlerden algan akçası bir aylık gerektöösün kamsız gıla albayt. Tava. Ola prezident rahmat. Hukuk rahmat. Hareketini kılıp atat. Endire şu 10000 alam men 10000 alam birok 10000 daradan çıkpayt negizi. Endi sal gövürün davlenem çoğu. Pensiyağın degen 1200 somun коммунальный услугага төлөй албайсың, анан дар-дармекти эмне кайсы акчага сатып алабыз? Буга чейин бул маселе жогорку кеңеште дагы көтөрүлүп, ага министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров бул талапты аткарууга казнада акча жок экенин айтып, төлөй албасак өлөлүбү деп кекеткени дагы бар. Төлөбөсөк өлөйлүбү? А? Төлөбөсөк өлүп калайлыбы? Төлөй албасаңар иштей албайбыз дегиле да. Биз конституцияны аткарбайбыз дегиле да. Биз иштеп атабыз. Ошо конституциянын статиясын так чечмеле бере турган орган бар. Аны сиз дагы мен да чечмелейл бам. Сиз аны так билесиз. Конституциялык сот гана бере алат. Разъяснениены толкованияны дагы. Бул тууралуу Конституциялык сот баш мыйзамдын 44-чү беренесине түшүндүрмө берди. Анда пенсия өлчөмү экономикалык шартка байланыштуу экенин белгилеп, министрлер кабинети бул беренени кыйшайысыз аткарууга милдеттүү эместигин белгилеген чечим чыгарган. Конституциялык сот Кыргыз Республикасынын баш мыйзамынын 44-чү беренесинин 2-чү бөлүгүнүн конституциялык укуктук мазмуну, пенсиялардын социалдык жөлөк пулдардын жана башка социалдык жардамдын өлчөмүн аныктоо, өлкөнүн экономикасынын абалына жана мүмкүнчүлүктөрүнө тике көз каранды болбой коюшу мүмкүн эмес. Демек, мыйзам менен белгиленген жашоо минимумунун өлчөмүнөн төмөн эмес, жашоо деңгээлин камсыз кылат деген сөздөр менен берилген ченемдик жобо мамлекет тарабынан пенсия, социалдык жөлөк пулдар жана башка социалдык жардам мыйзам менен белгиленген жашоо минимумунун өлчөмүнөн төмөн эмес, өлчөмүн белгилөө мамлекеттин түздөн-түз милдеттемеси катары түшүнүүгө болбойт. Ал мамлекеттин конституциялык маанилүү милдети, жеткире аткаруу аракетин көздөгөн максаттуу багыты катары каралышы керек деп чечти. Конституциялык соттун мындай чечимин депутат Адахан Мадумаров сынга алды. Чечим кабыл алышты конституциянын 44-чү беренесинин 2-чү пункту боюнча. Абдан бир абдан киши уяла турган абдан мындай бир алсыз аргасыз чечимди кабыл алышты. Ушундан кийин бизде конституциялык сот деген түшүнүк жокко эсе деп койсок болот. Эл өкүлү Марлен Маматалиев өкмөт бул талапты бир заматта аткарбаса дагы белгилүү бир убакта ишке ашыра туруунун үстүндө иш алып барса болмок. Баш мыйзамда жазылган талапты аткарбаса мамлекеттүүлүккө шек келип калат дейт. Жазылгандан кийин ынтыксыз аткарылыш керек эле, бирок эмне үчүн андай чечим болуп калды, кайсыл формировка менен чыгып калды, мен азыр пока түшүнө албай атам. Мен ойлойм, биз талап кылышыбыз керек, алды толук түрдө аткарылышын талап кылыш керек деп ойлойм. Жогорку кеңештин тармактык комитетинин 24 апрелдеги жыйынында айыл чарба министринин орун басары Нурден Алишеров сүт маселесине байланыштуу кыргыз өкмөт өкүлдөрү Москва шаарында жүргөндүгүн билдирди. Анын маалымдашынча сүйлөшүүлөр 24 апрелде өтөт. Сүт боюнча Россельхознадзордун чечими чыккандан бери иштер жүрүп жатат. Айыл чарба министринин бир орун басары учурда Москвада. Ал Россельхознадзордун башчысы менен жолугат, деди Алишеров. Жыйында депутат Балбак Түлөбаев эмне үчүн Орусия Кыргызстандын сүт азыктарын ташып келүүгө тыюу салды деген узатып пикирин айтты. Болейнин бары, болейнин бары. Биздин бардык нерсеге көз жумуп койгонубузда. Мисалы Россияга бир 5 завод уруксат алган сүт чыгарабыз деп. Мисалы. Ошол 5 заводдун объёмун да бергесиңер да. Мисалы бир завод 15000 литр образно говоря сүт чыгарат деп. Анан бул Россияга деген күпүлдөтүп 25-30 40 миң сүт чыгара баштаганда алар да айтат да, муну кайдан алдыңар деп. Чүй боорунан, көл боорунан, башка заводдордон да алып алып уруп атат да ошол заводдун лицензиясы менен. Балык деле ошол бойдон. Чүй боорунда жайгашкан 5-6 балык заводу лицензия алган, момча тонна чыгарам деп. Элдер да келесе эмес да карайт да.
А биздин чүйлүктөр эмне кылган? Нарын көл башка жердеги балыктарды чогултуп алып өзүнүн лицензиясы менен ура баштаган. Ошонун негизинде мына балык менен дагы сүт дагы Россиядан айтып отурат да муну силер Кытайдан алып атасыңар, башка жактан алып атасыңар, может порошок кылып атасыңар, чыгарып атасыңар деп. Айткан туура да. Урматтуу мына кыргызстандыктар кайрылатчы, биз өзүбүзгө өзүбүз кылып атабыз. Белгилей кетсек, буга чейин Россиянын Россельхознадзор мекемеси 21 апрелден тартып Кыргызстандан сүт азыктарын ташып келүүгө тыюу салган. Расмий маалыматта мындай чечим 10-16 апрель күндөрү сүт фермалары жана сүт чогулткан жайлар текшерилгенден кийин кабыл алынгандыгы жазылган. Эске салсак, ушул айдын башында Россельхознадзор Кыргызстандык Тойбоз компаниясынын колбасасынан чочконун ДНК-сы табылгандыгын билдирип, Кыргызстандын ветеринардык көзөмөл кызматтарынын ишин чабал деп баалаган. Адал азыктарды чыгарганын билдирген Тойбоз компаниясы компаниясы дооматты четке каккан. Ага чейин февраль айында Россельхознадзор кыргыз балыктарынан зыяндуу заттар табылгандыгын кабарлаган. Айрым талдоочулар орусиялык мекемелердин удаалаш билдирүүлөрүн атайы жасалган экономикалык тоскоолдук деп мүнөздөп жатат. Борбордук шайлоо комиссиясына номер 26 Ленин бир мандаттуу шайлоо округу боюнча Жогорку Кеңештин депутаттыгына талапкерлигин коюу ниетин билдиргендердин саны 26 жетти. Акыркы маалыматта убагында президент Садыр Жапаровдун жактоочусу болгон Акин Токтолиев да депутаттыкка талапкерлигин койгондугун айтылды. Ошондой эле КСДП партиясынан Жогорку Кеңештин 4-чү жана 5-чү чакырылышынан депутат болгон Дамира Ниязалиева да талапкерлигин көрсөткөн. Бул арада абактагы Равшан Жээнбеков шайлоого катышуу үчүн тоскоолдуктар болуп жаткандыгын айтып, президентке кайрылуу жолдоду. Менин дагы конституция менен мыйзам жол берген Ленин району боюнча депутаттыкка талапкерлигимди коюу укугум бузулууда. Каттоо бүтөрүнө 4 күн калды. Тилекке каршы Кыргыз Республикасынын жаза аткаруу комитетинин жетекчилигинин бюрократиясынан улам ушул күнгө чейин мени конвой менен алып барып каттатуу маселеси чечилбей созулуп жатат деп жазган Жээнбеков. Кошумчалай кетсек, номер 26 Ленин округу боюнча депутаттыкка талапкерлерди көрсөтүү 27 апрелде аяктайт. Аталган округдан шайланып келген Жогорку Кеңештин депутаты Жанбек Абиров кафедеги мушташтан улам депутаттык мандатын өз арызы менен тапшырып берген. Добуш берүү 28 майда болот. Шайлоонун жыйынтыгы 11 июнга чейин белгилүү болот. Улуттук коопсуздук комитети Бишкек шаарындагы Ленин райондук соттун судьясына опузалап пара талап кылуу беренеси менен кылмыш иши козголгондугун билдирди. Анда атайы кызматка жарандардын бири судья оң чечим чыгаруу үчүн ортомчулар аркылуу $2000 талап кылып жаткандыгы тууралуу кайрылгандыгы жазылган. Талап аткарылбаса соттолуучуга эркинен ажыратуу өкүмү чыгарын айтып коркутушкан. Судья райондук соттун кызматкерин жакын досторун аралаштырган, соттолуучулардан акча алган туруктуу коррупциялык схема такталды. 20 апрелде пара алуу учурунда бул схеманын бардык катышуучулары кармалган. 21 апрелде Ленин райондук соттун адиси жана ортомчу судьянын досу кармалган. Мыйзамдарга ылайык судьяны жоопко тартууга судьялар кеңешинен макулдугу керек. Учурда макулдук алуу жол жобосу башталды деп жазылат маалыматта. Белгилей кетсек, өткөн аптада президент Садыр Жапаров жергиликтүү соттордун бир катар судьяларын ыйгарым укуктарын мөөнөтүнө мурда токтотуу жөнүндө жарлыкка кол койгон. Автобус менен кырсыкка кабылган балдардын 16-сы ооруканадан чыгарылды. Бул тууралуу шаардык номер 3-чү балдар клиникалык ооруканасынын башкы дарыгери Акылбек Маманов билдирди. Анын айтымында учурда бир бала жандандыруу бөлүмүндө, абалы өтө оор. Азыркы күндө бүгүн 24 апрель күнү реанимация бөлүмүндө бир гана бала бар, акыбалы оор жана оор жаракат алып ошо эси учур эсине келе элек да, аппаратта жатат. Бүгүнкү күнү апкоттон кийин ошо 16 бала үйүнө чыгарылды. Акыбалдар дурус, жакшы, эч кандай осложнение эчтеке жок. Бардыгы жакшы, дары дармегин алышты. 16 баланы чыгардык. Ошондо биздин больницада 8 бала калып атат. Ошо 8 баланын бирөөсү жанагы реанимация бөлүмүндө оор акыбалда. Бир бала сынык жаракаттар бөлүмүндө калып атат. Анан 6 бала нейрохирургия, баш мээ хирургия бөлүмүндө калып атат. Алар эми дагы дарыланышат, 3-4 күн анан кийин чыгышат. Эскерте кетсек, 20 апрелде Манас аэропортуна бара жаткан жолдо балдарды ташып бараткан автобус оодарылып кеткен. Кырсыктын кесепетинен окуучулар жабыркаган.